Ассалому алейкум! Жалпы мал жандык кармап, чарба багуучу күйөрмандар, ошол менен Жылдыз байке, сизге чоң рахмат. Могул кыргыз инстаграм каналдарынын арасынан, мисалы, кой багуу жөнүндө көпчүлүк айткан да, монча миллионго саттым, мынанча миң долларга бааланды депчи. Бирок анын багыш сырларын, аны кандай койду, кантип чарбачылыкты кантип өнүктүрүү боюнча кыргыз тилинде, кыргыз контентинде бир дагы чарбачылык жок экен. Ошолордун арасынан мына Жылдыз байкенин каналында ошол нөлдөн койлорду кандай, көбүнчөсүнө сатканда эмес, койлорду, арык койлорду семиртүү багытында, аны кандай дарылоо боюнча, аны кантип дарылаш керек, кандай этаптарды боюнча жакшы консультацияларды алдым. Рахмат, Жылдыз байке, сизге.